36 жаштагы Данияр Садыковтун 24 сааты үйдө өтөт. Улуу кызы Астра тубас ашалы орус менен жабыркагандыктан өз алдынча отуруп кыймылдай албайт. Тамактандырууга да бир кишинин жардамы керек болгондуктан кызын эч кимге таштап кете албайт. Мындан сырткары күнүнө бир нече жолу дене тарбиялык көнүгүүлөрдү да жасоо зарыл. Ушул аркалар жата бергенде эме болуп кетет го. Ошолорго массаж деп атайын. Келинчегим көз алганбыз. Ушундай таап алыш керек ушул балага деген. Ошо муну менен ойнотуп алам бир 20 мүнөттөй. Анан кийин эс алдырып бул столго отургузам. Отургандан экен да. Бул столду да ошо ушуна жазаган ушундай атайын балдарга деп бир эжелер алып келип берген. Атайын кызына деп. Данияр Сыдыков жубайы экөө 10 жыл мурун түтүн булатып эки кыздуу болушкан. Бирок былтыр өмүрлүк жары оорудан көз жумуп, ошондон бери бүт түйшүктү өзү жалгыз тартып келет. Айтымында алар балалуу болууну самашып, алдын ала медициналык текшерүүдөн өтүп турушкан. Жубайы кош бойлуу кезинде дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп, эч кандай өзгөрүүлөр байкалган эмес деген Данияр Сыдыков келинчеги көз жаргандан кийин көпкө өзүнө келе албай көз жумган. Ошо төрөгөндө эле такыр жакшы болбой койду. Слабость болуп эле жүрөгү ооруп, анан кийин ошо врачтар жүрөгү чоңоюп кетти деп айтты да, ошентип айтышты мага. Ошо жүрөгү ооруп, жүрөгүнөн эле кетти окшойт. Өпкөсүнө да суу толуп, суу тарттырып жүрдү ошо төрөп келгенден кийин. Ушу оорулар биринин артынан бири эмес эле. Төрөп келип, больницага жатып атты 3 айдын ичинде эле 2-3 жолу жатты ошо аягында ошо. Ушу больницадан кете берди. Жубайы мектепте башталгыч класстарга сабак берчү экен. Данияр Сыдыков түшкө чейин баланы карап, түштө келинчеги келгенде жарым күн болсо да жумушка чыгып, күнүмдүк жашоого жетерлик киреше болуп турчу. Эми болсо мүмкүнчүлүгү чектелген 9 жаштагы кызы менен 1 жашка жаңы чыгып, эми гана басканды үйрөнүп жаткан кызын карап үйдө. Мамлекет 4900 сом деп чыкты быйыл. 4900 берет. Анан кызым өзүнүн инвалидине 4000 сом алам. Анан бул эки кызга деп быйыл тамаша эмне чыгат? Павутерик кармелица деген. 2000 сом алам ушундай экөөнө. 5000 сом батирге берем. Сразу батирге. Калган эптеп айдан айга жеткизебиз. Памперс, амперс, продуктуу дегенде. Данияр Сыдыков улуу кызы менен жарым жылда бир дарыгерге көрүнүп турушу керек экен. Жубайынын көзөткөндөн бери оор турмуштун азабынан оорканага бара албай жатышыптыр. Жаңыртып дагы бир сыйра текшерүүдөн өтүп, реабилитациялык борборлорго барса, денени чыңдоо боюнча кесипкөй адистерден көнүгүүлөрдү үйрөнүп алууга шарт түзүлмөк экен. Ал эми социалдык жактан өнүктүрүү министрлигинен кабарлашкандай, бул үй бүлө учурда мамлекет тарабынан бардык жөлөк пулду алат. Андан ашыкча кошумча көмөк каралбайт деген жооп болду. Буга байланыштуу жалгыз бой атанын үйшүгүнө кайдыгер эмес жарандар болсо 50 сом капчыгына каражат которуп Данияр Сыдыковго жардам бере алышат. Эрмегат Токуров, Диас Акинбаев, НТС.